Туугандар, мына кара дончак. Атасы дончак, энеси кыргыз дейт. Болгондо да, дончак болгондо дагы таанымал дончак экен атасы. Мен азыр атасынын сүрөт, видеосун кошуп коемун, туугандар. Базар Коргондон ушул өспүрүм эсеп чыгып атат. Маалыматын беребиз. Видеону толук көрүп, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетели. Атасы 1 миллион деген аталганбыз. О Жыргал деген, Хаммер деген ака бар го, Жыргал. Жыргал Хаммер, депутат, э. Ошондон 1 миллион деген атаганбыз, миллионгочу. Дончак дедиңиз, э? Дончак, атасы дончак. Кара дончак. Атасы дончак деп атасызбы? Атасы дончак, энеси кара байыр. Дончак жана Миллион деген дончактын баласы. Жанакы коткорго келген Миллион деп атасыз, э? Коткорго келген Миллион. Жыргал Саматовдун аты болгон экен, э, башында? Ооба, башы ошол. Атасы дагы кыйын дончак дедиңиз, э? Ооба. Бунун жашы кандай? Жашы 4 жаш. Жаңасы 4 жаш. Ден соолук, буту колу баары жакшы. Улакты көрбөдү. Бир мындай айылда улактарга кичине апарып көрсөтүштү. Кудай кааласа, жакшы. Бою канча чыгат? Бою 1,57. Уровень. Уровень. Кыргызча метргечи? Кыргызчага 1,60. 60. Ушундай. Баасын канча дейсиз? Баасы 400 000. 400 000. Номурду айтың, +996. +996 220 800 602. Бул түз чалуубу? Бул түз чалуу. А WhatsApp +996 708 39 16 40. Бул WhatsApp. Бул WhatsApp. Базар Коргон. Чубак Ажы конушунда экен. Перевалдан эле түшкөндө, туугандар. Ошол мен бир коткордон жана Марат Карангенге барган дончакты тарттым го, азыр Бишкекте жүрөт. Ошол ат менен бир тууган атат. Ошол аттын атасын айтып атат мага азыр маалыматтарында. Мен ошону кошуп коемун. Анан ошол Жыргал Саматовдун аты деп айткан эле ошол, таксыр. Бул азыр 4 жаш экен. Азыр сайып калыптыр, а? Үстү толобу? Энеси кыргыз деп атабын. Жакшы экен. Туяктарын карачы. Кара, бийик. Могул жака айдашын, март жагында көрсөтүп коелу. Болду, кайта бер.